Parvardigaro bir Turan kılıç Parvardigaro. Xudoyo xud Turan. Yo Allah. Yo Allah. Yo Allah. Yo Allah. Ош шаарында үй өрттөнүп жатат. Бүгүн 19-июлда Ош шаарында үй өрттөндү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда куткаруучуларга шаардын 8-март көчөсүндө жайгашкан үйдөн өрт чыккандыгы жөнүндө маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 18:53-тө жалпы 6 көчүрмөнү эсеп жана штаб тартылган. Мындан сырткары жеринде рейд, ички иштер министрлиги жана тез жардам кызматкерлери иш алып барууда. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Орусияда миграция мыйзамдарын дагы катуулатуу сунушталды. Орусиянын тергөө комитети мамлекеттик думага өлкөнүн миграция мыйзамдарын катуулатуу боюнча кезектеги сунушун бергенин бүгүн 19-июлда Свобода радиосу жазды. Мекеме орус жарандыгынан ажыратууга негиз боло турган себептердин тизмесин кеңейтүүнү, Орусиядагы мыйзамсыз мигранттар кылмыш кылса алардын бул өлкөдө руксатсыз жүргөнүн айыбын оорлотуучу фактор катары кароону сунуштады. Тергөө комитети иштеп чыккан чаралар Орусияга кирген жана чыккан чет элдиктердин үстүнөн көзөмөлдү күчөтүүгө жардам берери белгиленди. Мындай чаралар арасында биометриялык каттоо, дактилоскопия, геномдук каттоо, иштеген жана жашаган жери боюнча маалыматты санарип каттоого алуу, бир батирге көп кишинин жапырт каттоого туруусуна бөгөт коюу бар. Орусиянын жарандыгын алуу аскердик каттоого туруу менен чогуу жүргүзүлүшү керектиги да сунушталууда. Мамлекеттик думанын төрагасы Вячеслав Володин депутаттардын коросунда азыркы тапта миграция тармагын жөнгө салууга багытталган 25 мыйзам долбоору бар экенин билдирди. Тергөө комитеттин 2011-жылдан бери башкарып келе жаткан басыры экен мигранттарга каршы мамилеси менен белгилүү. Ал миграция мыйзамдарын катуулатуу керек деп эсептейт. Быйыл жазында Москвада Круг Сити борборунда кеминде 145 кишинин өмүрүн алган айтылган кол салуудан кийин да ал мигранттарга каршы билдирүүлөрдү жасаган. Булак Азаттык. Бишкекте эркек киши көп кабаттуу үйдөн кулап түштү. Бүгүн 19-июлда Бишкек шаарында эркек киши көп кабаттуу үйдөн кулап түшкөн. Тилекке каршы ал көз жумду. Кырсык Лагвиненко көчөсү номер 55 тарегиндеги көп кабаттуу үйдө болгон. Окуя болгон жерде милиция кызматкерлери иш алып барууда. Украинада каза тапкан кыргыз жигити ал бүгүн Ошто жерге берилди. Орус-Украин согушунда мерт кеткен Ош шаарынын тургунунун сөөгү жерге берилди. Бул тууралуу Турмуш басылмасына өздүк булактар билдиришти. Алардын айтымында бүгүн 19-июль күнү эртең менен Орус-Украин согушунда каза тапкан Ош шаарынын тургуну 22 жаштагы жарандын сөөгү алынып келинип, саат 9:00 Ош шаарынын Манас ата муниципалдык аймактык башкармалыгында жерге берилди. Алдын ала маалыматтарга караганда, жаран Орусияга иштегени кетип, 1 жылдай Москва шаарында иштеген. 2022-жылы Орус-Украин согушуна катышкан. Маркум 5 бир туугандын экинчиси болгон. Маалыматка караганда Ош шаарынын тургуну 2018-жылы Орусиянын жарандыгын алган. Орусияда иштеп жүрүп 1 жыл дайынсыз болуп калган экен. Өзүнүн эрки менен Украинага барып, Запорожье шаарында каза болуп, Россияга сөөгүн чыгарып беришиптир. Анын денесин алып келип, көпкө күтпөй эле жерге беришиптир деп айтылат маалыматта. Булак Турмуш Кежи. Казакстандык аял кызынын көзүнчө Индиядагы ооруканада зурдукталды. Коңшу казакстандык аял Индияга операция жасатуу үчүн барып, жеке клиниканын кызматкери тарабынан кызынын көзүнчө зурдукталды. Бул тууралуу ЭТВ Бахарат басылмасы жазды.
Андагы маалыматка ылайык 54 жаштагы казакстандык аялга 14 июль күнү операция жасалып, андан кийин палатага которулган. Палатадан ага тынчтандыруучу дары сайылып, андан кийин аны оорукананын 24 жаштагы кызматкери зордуктаган. Бул учурда палатага аялды кароо үчүн барган кызы келип калып, дароо полиция чакырган. Учурда аялды зордуктоого шектүү камакка алынды. Полиция окуянын бардык жагдайларын иликтеп жатат. Булак Серепкежи. Милиционерлер Чоң Сары Ой айылында көлгө чөгүп бараткан кызды аман алып калышты. Чоң Сары Ой айылындагы көлдө чөккөн адамды куткаруу милиция кызматкерлеринин ыкчам аракети адам өмүрүн сактап калды. 18 июль күнү саат 22:00 Чоң Сары Ой айылдык милиция бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө көлдөгү кырсык тууралуу кооптуу билдирүү келип түшкөн. Милиция кызматкерлеринин жана жергиликтүү тургундун ыкчам реакциясы жана эрдиги менен кайгылуу аякташы мүмкүн болгон окуя адам өмүрүн сактап калуу менен аяктады. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу кечиктирилгис кыска мөөнөттө барган учурда көл жээктен алыс жана дээрлик жашоо белгилери жок адамды байкашкан. Милициянын лейтенанты Юсупов Адилет, Ысык көл райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматынын тергөөчүсү, милициянын кенже лейтенанты Асанов Азамат, Чоң Сары Ой айылынын аймактык милиция бөлүмүнүн милициянын аймактык ыйгарым укуктуу өкүлү, ошондой эле жергиликтүү тургун Асагулов Алишер куткарууга шашылышкан. Оор шарттарда аракеттенүү менен милиция кызматкерлери менен жергиликтүү тургун чөккөн кызды куткарып жээкке чыгарышкан. Биринчи медициналык жардам көрсөтүшүп, райондук тез жардам кызматына кызды өткөрүп беришкен. Өз кезегинде куткарылган кыздын ата-энеси милиция кызматкерлерине жана жергиликтүү тургундарга ыраазычылык билдиришти. Алар кырсык учурунда көрсөтүлгөн эрктүүлүк жана жан аябастыкты чын жүрөктөн баалашып, кызматкерлердин оор кызматында ийгилик жана жашоосундагы бардык жакшылыктарды кааларын билдиришти. Жабырлануучу 2007-жылы туулган Балыкчы шаарынын тургуну. Милиция ыкчам куткаруу операциясына катышкандарга чын жүрөктөн ыраазычылык билдирет. Бул окуя иш аракет кылууга даяр жана бирдиктүү аракет, өмүрдү сактап калууга чечкиндүү салым кошо баса белгиледи. Тоолуу райондордо өткөн күн күркүрөйт. 20 июлга күтүлгөн аба ырайы. 20 июлга караган түнү Ысык көл облусунун кээ бир райондорунда, Жалал Абад облусунун тоо этектеринде жана Тоолуу райондорунда өткөн күн күркүрөйт. Калган аймактарда жаан-чачын болбойт. Күндүз Чүй, Талас, Ысык көл, Нарын облустарынын айрым жерлеринде, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын тоо этектеринде жана Тоолуу райондорунда өткөн күн күркүрөйт. Калган аймактарда жаан-чачын болбойт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метр, күндүз айрым жерлерде 15-20 метрге чейин